Окуу, окуу жана окуу. Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар жана окурмандар! Рахманова Санавар Абдывалиевна, биздин сүйүктүү, ардактуу китепканачыбыз жөнүндө айткым келди. Китеп сүйүп, окуучуну ойлогон, чалыктым деп, чарчадым деп койбогон, далай жылдар иштеп келет мектепте, таза кармап китептерди коргогон. Китепкана өз үйүнө айланып, эрте келип эмгектенет арбалып, чаң бастырбай ар бир китеп барагын, балдарга да коет ушул талабын: тыкан карма, булгаба деп беттерин. Жан дүйнөсү китеп сүйөт баалагын. Ардактуу Санавар Абдывалиевна, сизге, иштериңизге ийгилик, өмүрүңүз узун болсун, бекем ден соолук каалап кетебиз. Биз сиз менен сыймыктанабыз.